Өз жериң, өз элиң дегендей, ата энеңдин, балдарыңдын, аялыңдын жанындасың да, жүрөгүң тынч дегендейчи. Өзгө жерден тапкан акчаны өз өлкөңдөн дагы табууга болот. Автобустун айдоочусу Кубанычбек Усупов мындай пикирди жөн жеринен айткан жок. Ал 5 жылдан ашуун убакыт миграциянын түйшүгүн жон териси менен тартып келген. Учурда Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасында эмгектенет. Айтымында, калктын жашоо турмушун жакшыртуу үчүн Кыргызстанда дагы баардык шарттар түзүлдү. Бияка караганда бир топ эле оор да мигрант болгончу. Анан ошонун кесепетинен Кыргызстанга, бияка келип, мындай салыштырмалуу келгенде, аяктан расходуң көбүрөөк да. Мисалы үчүн, ичкен жегениң, баскан турганың, жаткан жериң, бияка салган акчаң менен азыр биякта иштеп аткан жумушуң, экөөнүн маянасы бирдей эле болуп калат да акчасычы. Биякта мына 2 жылдын жүзү болду иштеп атканыма. Бияктан мына эки эки иштейбиз да, айына 15 күн иште, 15 күн бошсуң да. Ошондо деген 50 000, 50 000ден өйдө табышат да балдарчы. Биз деле ошондой таап атабыз азыр, кудайга шүгүр да, жетип атат баарына да тең элечи. Жолдор жасалып атат, мындай коомдук транспорттор өзгөрүлүп, жаңыланып атат дегендей, парктар жаңыланып атат. Айлык акы жогору, жумуш оор эмес. Өз ишин сүйүп, берилип иштеген Замира Садирова дагы дал ушундай пикирде. Эмгек акысы 50 000 сомдун айланасында. Бул анын нөөмөт менен иштегендеги айлыгы. Троллейбуска караганда автобус жеңил экен, аябай эле көп эле жеңил экен. Жаан жагынга караганда троллейбуста обязательно жаан жааса, немелерди алмаштырып, жаанда калган күндөр эле болчу. Иштесең иштейсиң дейт, иштегенге жараша зарплата аз алабыз. Бирок билбейм, мага көпчүлүктө мындай көптө караганда эми жеңил, жеңил, аябай автобус жеңил. Аракет кылыш керекпиз да. Аракет кылбасаң, конечно, зарплатаң аз чыгат. Аракет кылып иштесең, зарплатаң жакшы чыгат. Орточо эсеп менен караганда 50кке чейин барып калат экен. Ушул тапта Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасында 500дөн ашык бош орун бар. Ишкананын директору белгилегендей, эмгек акы 70 000 сомдон жогору. 120 электробус, дагы 95 12 метрлик автобус. Андан сырткары дагы быйылкы жылкыга өзүбүз автобус сатып алабыз деп атабыз. Бизге деген дагы кошумча айдоочулук штат керек, бир 500дүн тегерегинде. 178 саат айдай турган болсо, айлык колуна бир 50 000, 55 000 айлык чыгат. Эгерде адам көп айдай турган болсо, ошого жараша айлыгы көбөйө берет. Бизде деген 70 000ден 100 000ге чейин айлык алган айдоочулар бар. Талаптары: жаш курагы 21 жаштан 60 жашка чейин, айдоочулук тажрыйбасы 3 жылдан ашуун. Баардык суроолор боюнча экрандагы номерлерге кайрылыңыз: 0550 355 331, 0312 53 17 89, 0312 53 48 19, 0312 53 48 24 же WhatsApp номери 0555 525 452. Дареги: 7-Апрель көчөсү, 4. Бизге келет. Биз деген тиги БД класстарды, анан авто симулятор класстарды ачканбыз. Ал жерден ошол тиги эмгек китепчесине жараша стажировкадан өтөт. Биз деген ал деген тиги 50 сааттан 200 саатка чейин стажировкадан өтөт. Ошол стажировкадан өткөндөн кийин анан биз деген ушул тиги автобустарга допуск берип, ушул тиги элди тээлеген каттамга чыгышты баштайт. Бизде бир гана айдоочу эмес, азыркы күндө ушунда ремонтный мастерскойлорго тиги слесарьлар керек, аларды жумушка алып атабыз, контролерлорду жумушка алып атабыз. Автобус айдоочуларына суроо талап ар дайым жогору. Жумушка кабыл алуунун өзүнүн эрежелери бар. Эң негизгиси, айдоочулук күбөлүгү жана тажрыйбасы болушу кажет. Ошол эле учурда үйрөнчүктөрдү бекер окутууга шарт түзүлгөн. Бактыгүл Султанбек кызы, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.